Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары! Бүгүн 3 май 2025, Сокулук мал базарынан өтө жакшы уйлар сатылат экен, мына бузоолору менен. Алда сурап көрөбүз, номерлерин алабыз, байланышып көрөсүздөр. Үч баш бар экен, мына бир, эки, мына үч. Үчөөнүн тең бузоосу барбы? Бузоосу бар. Үчөөнүн тең торпоктору менен экен. Мына торпоктору, туугандар, чоң чоң болуп калыптыр. Кайсыдан баштасак? Могу чоңураагынан баштайлы, э. Мунун канчанчысы тууду ушул? Экинчиси туу. Экинчисин тууду. Чоң уй экен, мына желиндерин көрүңүздөр, туугандар, мына. Канча литр сүт берет? 17 литр. 17 литр сүт берет экен. Мына төрт эмчектен иштейби? Иштейт экен, а жумшак экен, мына, о, выз выз деп чыгат турбайбы сүттөрү, мына. Жоош, любой жагынан. Жоош дейт, мына. Ах, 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 эгерде кимде ким алган болсо, саап ичет да. Мына торпогубу? Торпогу дагы сөөктүү экен, туугандар, мына жоон. Дон Кабар деген канал. Сиздин каналыңыз. Канча мунун баасы? 210 миң сом. 210 миң сом сурап атат. Мына экинчи бул, экинчи бул экен, мына бул. Туут бул. Бул экинчи туутпу? Буруш швиц, мына кара кара желин экен. О, охо, секин секин, убал болуп кетпесин. Зып быз быз чыгат экен да. Мына торпогубу? Бул торпок экен, кара, мына, достор. Мунун баасын айт. 175 миң сом. 175, мынакей, баасы дагы жакшы экен. Экинчи туут, 175 миң сом. 5 литр сүтү бар. 15 литр сүтү бар экен, достор. Андан кийин бул, э? Андан кийинки бул. Мынакей, желиндерин көрүңүздөр. Мына торпок ургач экен. Канчанчы торпогу? Үчүнчү торпок. Үчүнчү торпогу. Мына аркасынан дагы көргөзүп берели, достор. Көрүңүздөр, мына алды жагынан көрүңүздөр. Бул канча литр берет? 18. 18, 17, 18 литр берет. Мына сүт каналдарын көрүңүздөр, туугандар, мына. Охо, киндиктүү экен, э, киндиктүү экен, э. Мынакей. Жумшак сүт. Ох, ох. Эй, любой жагынан сааза чыгат экен да, кыскасы. Колду мындайынан кылып дагы, мындайынан кылып дагы. Баасын айтып кой. Баасы 175 миң. 175 миң сом сурап атат, мына. Ушул уйлардын ээсинин номерин айтыңыз, номериңизди кана. 507 507 87 87 02 02 52 деген номерлерге байланышсаңыздар. 77 Дагы бир номер 0777 43 43 16 16 26, э? Ушу номерлерге байланышып, так, Сокулук району, адрес? Завод айылы. Канизавод айылында турат экен. Мына үч башты көрдүңүздөр. Мына уй алам дегендер болсо, ушуну көрсөңүздөр болот. Бирок уйлар жакшы экен, жоон жоон, мына. Дүңүнө 175тен. Үчөөнү бир алам деген бир туугандар болсо, 175 миңден мына сурап атат. Сокулук мал базарынан көрдүңүздөр. Мына, туугандар, андан кийин бул жерде жакшы жакшы уйлар бар экен. Төрт баш, э? Төрт баш, мына. Охо, могу уй кантет я? Чоң. Мына желиндери, э, достор. Аралыгы мынандай 20 сантиметр го. Швицпи? Канча? 4 ай боз. 4 ай Үчүнчү боз. Баласы ичиндеги 16 литр сүтү бар. Мына 16 литр сүтү бар. Төртөө тең иштейби? Төртөө тең иштейт. Бою Баасын айт. 1.40. Бою 1.40. Баасын айтыңыз. Баасы 250 деп атам. Сүйлөшүү жолдору бар. Сүйлөшүү жолдору бар экен. Андан кийин бул токол. Токол муну 180 миң деп атам. 180 миң сурап атат. 6 ай боз. 6 ай боз. Канча 8 литр? литр сүтү бар. 8 литр сүтү бар экен. Экинчи Мына. баласы ичиндеги. Экинчиси ичинде экен, достор. Токол. 15ке чейин берген бул. 15 литрге чейин, а баасын айтчы. 180 миң. 180 миң. Кеми бар. Кеми бар. Могу чоң уйчу? Бул азыр данный момент 20 литр сүтү бар. Ушунун. 2 ай боз. Төртүнчү баласы ичиндеги. Төртүнчү. Бою 1.50. 1.50 экен, мына түп түз экен бою бар го, мына. Ала Тоо. Ала Тоо дейт. Таза Ала Тоо. Таза. Баасычы? Баасы 300 миң, кеми бар бунун. 300 миң, кеми бар экен, мына. Андан кийин бул. Бул экинчи баласы ичиндеги. Кунажын. 10 литр сүтү бар. 10 литр сүтү бар. 7 Кунажын. ай боз. 7 ай Бою 1.40 бул дагы. 1.40. Баасы? Бул да 180, кеми бар мында. 180 миң, кеми бар. Номериң айт эми. Номер Мына төрт уйдун. 4 уйдун. 0551 0551 51 05 90. 51 05 90, э? Ооба. Болду. Ушул номерлерге байланышсаңыздар болот. Мына төрт башты. Кайсы райондо болосуң? Сокулук. Сокулуктабы? Ооба. Сокулуктун өзүндө болот экен. Мына. Чалып алсаңыздар болот номерлерине кайрылып, туугандар. Туугандар, ушул жерде эки уй бар экен. Чоң чоң уйлар, туугандар, көрүңүздөрчү. Бул төрт тиш могу? Төрт тиш. Экинчи туугуч кунажын экен да. Канча? Мына 20 литр сүт берет. Азыр учурда боозбу? Бооз, 8 айлык. 8 айлык бооз экен мына. Эгерде ушундай чоң үй издегендер болсо, мына экинчи эле туут экен. Номерлерин алып беребиз, байке менен сүйлөшсөңүздөр болот. Андан кийин бул уй, э? Бул үчүнчүсү курсактагы. Үчүнчүсү ичинде экен. 22 литр. 22 литр сүтү берет экен. Мына аралыктарын көрдүңүздөр да. Осеменение болгон. Осеменение болгон, э? Экөө тең осеменение болгон. Мына экөө тең кандай? 10 күндө туйт. Бул, э? Буюрса. 10 күндө туйт экен буюрса. Мына кандай букага, эмеге? Породага осеменение болду, байке? Мунун осеменениесин өтө Багытында да, короче. Сүт багытындагы экен, э? Мына чоң уй экен, э, бойлору да бийик экен. Мына, достор, көрүңүздөр. Бааларын айтыңызчы. 230, 200. Мына 200 000, бул 230 000, э? Мына, туугандар, алды жагынан да көрсөтөйлү, мына. Көрүңүздөр, Сокулукта турат. Байкем номерин алып беребиз, мына. Экинчи туут издегендер болсо, номериңизди айтыңыз. 502. 502. Бексултан номеримен бердим. 88. 88. 77 04. 77 04, мына. Дагы бир номер берем. Ha, айтыңыз. 222. 222. 88. 88. 83 20. 83 20. Могу да жакын бооз экен. Жакын туат дейт, мына желиндерин көрдүңүздөрбү? Мына аралыктарын көрүңүздөр. 10 күндө буюрса туйт экен. Кайсы адресте болосуздар? Степнойдо. Степнойдо болот экен, Бишкек шаары. Чалып алам дегендер болсо, чала берсеңиздер болот, туугандар. Мына, туугандар.